Саламатсыздарбы, достор! Сиздер менен Кут курулуш компаниясы. Азыркы учурда биз Алматинка, Горький көчөлөрүнүн кесилишинде турабыз. Кут курулуш компаниянын Акниет деген гражданин да. Бул жактан бир бөлмөлүү батир даяр, ремонту менен жасалган батир сатууда. Анда эмесе, көрсөңүздөр болот, сиздерге толук обзор көрсөтө кетейин. Бул гостиный бөлмөсү, достор, полностью көрсөңүздөр болот. ТВ зонасы полностью бамбуковый панелден жасалган, кымбат баалуу. Азыркы учурда бул жакта ушундай эшиктер турат, пока что муну өздөрү алып чыгышат. Анда эмесе, келиңиздер, достор, бул жактан холлду көрсөтөлү. Холл киргениңизде чакан, өтө чоң эмес. Бул жака өзүңүздөр запасный шкаф койсоңуздар болот. Бул жакта өзүнүн сонун болгон күзгүлөрү орнотулган. Анда эмесе, бул жака келе турган болсок, бул да кухня бөлмөсү, айылдардын бөлмөсү, полностью кухня мебель полностью даяр болгон, көрсөңүздөр болот. Өзүнүн бул жактан эмеректери коюлган. Бул жакта болгон смесительдерди алып келип туруп установка кыласыздар, калгандары даяр. Мындайча айтканда, бул жактан вид дворго чыгат, күн чыгыш тарапка. Анда эмесе, келиңиздер, бул жактан санузелду көрсөтөлү, достор. Санузел совмещенный болот, совмещенный санузел. Бул жактан полностью өзүнүн керектелген нерселери даяр. Бул жактан аристон коюлган, раковина полностью коюлган. Бул жактан душевой кабинка, кымбат болгон душевой кабинка жасалган, достор. Анда эмесе, ушул батир сатыкта, 10 этаждын төртүнчү этажында. Кимге кызык боло турган болсо, ким даяр батир алып эле, кирип эле жашайм дегендер болсо, астында номерлер калтыра кетебиз, ошол жака байланышсаңыздар болот. Сиздер менен Кут курулуш компаниясы. Атомдор.